Саламатсыздарбы, урматтуу Тез Хабар каналынын көрөрмандары, урматтуу мекендештер, кадырман кыргызстандыктарым, амансыздарбы? Ассалому алейкум. Биз бүгүнкү чыгарылышта сиздерге Оштогу Мады айыл өкмөтүнө караштуу Будалык айылындагы кайнама участкасындагы сатыла турган үй боюнча маалымат беребиз. Андыктан биздин канал менен бирге болуп ушул чыгарылышты аягына чейин көрүп туруңуздар. Биз кайнама участкасынын астынан өткөн каналдын боюнда турабыз. Болжолду жакшылап түшүнүп алыңыздар. Биз турган көпүрө каналдан өткөн көпүрө. Ушул жол менен ылдый тарапка түз түшүп барсаңыздар 4 километр аралыкта учкундагы жаңы ачылган мал базарга түшөсүздөр. Ал жерден бир аз ылдыйга түшсөңүздөр Ош Бишкек Ош Өзгөн Ош Жалалабад трассасына түшөсүздөр. Ал эми бул көчө менен жогору чыга турган болсоңуздар 1,5-2 километр аралыкта Мадыдагы центрден чыгасыздар. Тактап айтканда Ош Алай жолуна чыгасыздар. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Биз азыр сатыла турган үйдүн жанынан жолугушабыз. Ага ушул көпүрөдөн өткөндөн кийин каналды бойлой сол тарапка, чыгыш тарапка жүргөндөн кийин, бир аз жүргөндөн кийин оң тарапка бурулган көчө болот. Жаңы участкада жайгашкан. Биз ушул унаа менен Оштон үйдүн ээсинин жакын иниси менен чогуу келдик. Мына ушул оң жакта турган сатыла турган үй экен. Биз келип калдык да, э? Эки этажга расчет болгон үй турбайбы бул, э? Ооба. Анда түшөлү, азыр чогуу көрөлү. Бул жерде жалаң жаңы чектер экен, 5 сотуктон берилген жаңы чектер. Айтсаңыз, бул үй өзү кимдики? Сиздин неңиз болот үйдүн ээси? Эжем болот. Эжеңиздин үйү, э? Эжеңиздин үйү. Бул көчөдө электр суу почти келиптир. Жаңы столбалар дагы тартылып атыптыр, э? Таза суу келген окшойт. Үйүңүздүн жанында мына жерде кран турат. Демек көчөдө таза суу бар. Канча сотук жер участкасы? 5 сотук. 5 сотук болгон жер участкасы бар экен. Болгондо дагы жери тептегиз көрүп турасыздар. Кошуналары бүт үй салып жашап аткан учур экен. Үйдүн узун туурасы канча? 11:9. Бышык кыштан салынган. Фундамент жерден 1 метр аралыкта, 1 метрден ашыгыраак аралыкта куюлуптур. Канча жыл болду эми бул үйдүн курулганына? Муну точно билбейт. 5-6 жыл болуптур, раса отуруптур, э? Караңыздар. Бышык кыштан салынган экен. Бир кабатка расчет алынган беле, эки кабатка расчет алынган. Эки кабат кылса дагы болот, бир кабат кылса болсо дагы болот. Эки вариант тең карала берет. Демек түшүнүктүү. Биз анда үйдүн ички бөлмөлөрүн көрсөтүүгө аракет кылабыз. Эшиктери ачыкпы азыр же жабыкпы? Эшиктери жабык. Жабык. Анда тепкич коюп койгонсуз да? Мына бул жагында тепкич бар экен. Азаматсыз. Биз үйдүн узун туурасын сиздерге айттык. 9:11 размеринде курулуптур. Мына кире бериш астанасы ушул жер болот экен. Көрүп турасыздар. Көчө тараптан ушундай киресиздер. Азыр эми кире бериш эшикке дубал уруп коюптур убактылуу. Ушул жерден тепкич болот дагы үйдүн ичине кирсе болот. Анан эшиктин алдында мына астанада бул жерге дарбаза коесуздар. Көчө тарапка дубалды урасыздар. Буюрса баары сонун болот. Мына ушул тепкич менен биз жогору чыгып көрөлү дагы сиздерге үйдүн ички бөлмөлөрүн проектисин толук түрдө көрсөтүп коелу. Мына сейсмопоисттерин караңыздар. Өтө тыккан адам болгон экен карасаңыздар. Эжеңиз каякта азыр жездеңиз? Москвада. Москвада мигрант катары ошол жакта иштеп жашап жүрүшөт. Өздөрү Россияда. Сиздерге үйдү сат деп дайындаган. Түшүнүктүү. 9:11 размеринде коюлган салынган үй экен. Бул жер жана кире бериши. Мына ушул эшик менен киргенде бул жер прихожка болот го, э? Мына бул жерчи? Бул жер ушу экинчи кабатка. Экинчи кабатка тепкич ушул жерден көтөрүлөт. Түшүнүктүү. Эгерде эки кабат кылып көтөрсөңүздөр ушул жерди тепкичке пайдаланасыздар. Барып кайтма. Тепкичти жасайсыздар, экинчи кабатка көтөрүлүп буюрса чыгасыздар. Эми
Биз кийинки бөлмөлөрүн көрсөтөлү. Этият болуп жүрөлү. Жанагы ортодогу прихожкадан кирген эшиктен киргенде бул жерде ортодо холл экен, а? Батыш тарабында бир терезе болот экен, чоң терезе коюлуптур болгондо дагы. Мага сейсмопоисттердин өтө жоон-жоон 50-50 квадрат куюптур да, ошонусу жагып атат. Бул ортодогу холл экен. Туурасы 4 метрден бир аз ашыгыраак, ал эми узундугу болсо 6 метрден ашыгыраак. 4'ке 6 деп эсептегенде деле холдун размери 24 метр квадрат чыгат экен. Эми ушул холдон сиздер бөлүнөсүздөр. Эгер де ушул холдон оң жака бурулсаңыздар, ал жерде чакан 1.5'га 3.5 метр аралыгында санузел курулган. Көрүп турасыздар, 2 форчкасы бар экен көчө тарапта. Анын төрүндө, нарагында көрүп турасыздар, бир эшик менен төрдөн оң тарапка кирет. Ал жакта дагы бир детский комната бар экен көчө тарапта, бир терезеси бар. Узун туурасы менимче 3.5'га 3.5. Ал эми батыш тарапта төрдө дагы бир бөлмө турат, менимче кухня болушу мүмкүн. Же болбосо бир жатак бөлмө болот. Узун туурасы 3.5'га 5. Эгер де сиздер бул үйдү сатып ала турган болсоңуздар, анда ички ремонтун бүтүрөсүздөр, экинчи кабатын көтөрөсүздөр. Кааласаңыздар экинчи кабат кылгыңыздар келбесе, анда ушул эле ойдон крышасын жабасыздар дагы ички ремонтун бүтүрүп кирип жашап аласыздар. Фундаментти толтуруу зарылчылыгы бар. Толтурасыздар дагы стяжканы куюп, утеплитетип полду жасай бересиздер. Мен сиздерге панораманы айылды бир катар мына ушунчалык бийикке чыккандан кийин бир катар көрсөтүп коеюн. Мына бүт кошуналарыңыздар жашап жатышат. Бул тарабы Учкун каарман айылы тарап, ал эми бул тарап батыш Ош шаары тарап, ал эми жогору тарабы Мады Алай тарап. Эми үйдүн баасын угуп коюңуздар. Канча дейсиңер? 850 деп атабыз. 850 миң сом деп атасыңар. Сом кыла айтып атасың, а? 850 миң сом. 10 миң доллардан бир аз гана көбүрөөк. 850 миң сом тегерегинде акча каражатыңыздар болсо, анда аракет кылып көрүңүздөр. Ушул үйдү сатып алыңыздар дагы 5 соток жер участкасы менен ушул айылдын тургуну болуп алсаңыздар болот. Дыйканчылыкка жана мал чарбачылыгына ыңгайлуу, шаарга жакын, маршрутка каттай турган жер. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. 0775-25-10-95. Бул номерде WhatsApp иштейт. Экинчи номер 0559-20-05-52. Бир аз кеми болобу? Ооба, болот. Анда сизге азыр эле телефон чалышы мүмкүн. Телефонуңузду өчүрбөңүз. Жакшы адамдарга насип кылсын. Ким сатып алып ушул жерде ремонтту бүтүрүп ушул жерде жашаса, тойлор болсун, жакшылыктар боло берсин. Биз кайталы күндө отуруп баратат. Ошко барышыбыз керек. Эгерде тез кабарды издеп жаткан болсоңуздар 0558-86-00-11 номерлерин териңиздер. Документтери жакшыбы? Ооба, жакшы. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.